Казахстан сода экономикалык жактан инвестициялык кызматташтык чөйрөсүн кеңейтүүдө. Республикада түзүлгөн ыңгайлуу шарттар, салыктык жана визалык жеңилдиктер чет өлкөлүк инвесторлордун кызыгуусун жаратып жатат. Көз карансыздыкка ээ болгондон бери Венгрия Казахстанга 200 миллион доллар көлөмүндө инвестиция салган. Ал эми эки өлкө ортосундагы товар жүгүртүү көлөмү өткөн жылы жана ушул жылдын биринчи кварталында 155 миллион долларды түзгөн. Бүгүнкү күндө өлкөдө Венгрия капиталынын катышуусу менен 60-тан ашуун ишкана иштейт. Порядка трех меморандумов заключается с нашими местными органами самоуправления. Бүгүнкү күндө биздин жергиликтүү өзүн-өзү башкаруу органдары менен суу ресурстарын башкаруу тармагында болжол менен 3 меморандумга кол коюлду. Венгрияда сууну тазартуу жана анын жоюлуп кетүүсүн азайтуу тажрыйбасы бар. Варга мырза бизнесмендерге түз биргелешкен ишканалар менен сатуу рыногун Казакстанда гана эмес, бүткүл Борбор Азияда КМШ жана Евро биримдикте ачуу тууралуу түз нускамаларды берди. Центральная Азия, СНГ и прежде всего ЕАЭС. Казахстандын инвестициялык мүмкүнчүлүктөрү Нью-Йорк соода палатасы аянтында жергиликтүү ишкерлерге тааныштырылды. Казахстандын башкы консулу Жанибек Абдирашев катышуучуларга инвестиция тартуудагы жаңы ыкмалар жана инвесторлор менен иштеген аймактык хабка айлана турган Астана эл аралык каржы борбору тууралуу баяндады. Өткөн жылы Казахстанга салынган инвестиция көлөмү 15,8% өсүп 24 миллиард долларга жеткен. Интерес есть из американского бизнеса. Америка бизнеси тарабынан кызыгуу бар. Бул багытта Казахстанда жакшы механизм курулганы маанилүү. Координатор кеңеш инвесторлордун өлкөдө пайда болгон бардык маселелерин чечүү менен алектенет. Бул жердеги биздин максатыбыз бир гана ири бизнесте эмес, инвестициялык мүмкүнчүлүктөрү бар чөйрө жана чакан бизнести багыттоо болуп жатат. Алар каражатын башка өлкөлөргө салып жүрүшөт. Анткени Америка кенен рынок. Ал эми Нью-Йорк дүйнө деңгээлиндеги номур биринчи каржы борбору. Бул жерде абдан көп компания. Түркиялык ишкерлер да Казахстан менен экономикалык байланышты бекемдөөгө кызыктар. Алар эмерек өндүрүшү, жеңил өнөр жай, айыл чарба жана альтернативалык энергия тармактарына басымдуулук беришет. Ишкерлер өлкөнүн инвестициялык мүмкүнчүлүктөрүнө жогору баа берип жатышат. Ошондой эле англис укугу нормалары негизинде иштеген Астана эл аралык каржы борбору да көңүлдөн сырт калган жок. Түрк дүйнөсүнүн бешиги. Казахстан Евразия мейкиндигинин дарбазасы, бүткүл түрк коомчулугунун бешиги. Биз үчүн мааниси жогору. Өлкөнүн көз карансыздыкка ээ болгонуна 27 жыл толгонуна карабастан, азыркы тапта аны бүткүл дүйнө тааныйт. Жер көлөмү жагынан алганда дүйнө боюнча 9-чу орун алуусу жана казуу байлыктарынын көп түрдүүлүгү менен да дүйнөнүн назарын буруп келет. Түрк эли да ишкерлери, өндүрүш тармагы жана инвесторлорго бай өлкө. Ишкерлерибиз бир катар мамлекеттерге инвестиция салган. Жалпы Казахстанда негизги капиталга салынган инвестициялардын көлөмү 2019 жылдын 3/1 айларында 3,5 миллиард долларга жакындаган. Бул 2018 жылдын ушул мезгили менен салыштырганда 4,2% көп. Ал эми 2022 жылга карай Казахстан 118 миллиард долларга түз чет өлкөлүк инвестиция тартат деп мерчемделип жатат. Анын ичинде 24,6 миллиард АКШ доллары эффективдүүлүктү жогорулатууга багытталган түз чет өлкөлүк инвестицияларга тиешелүү болот.